Ассалому алейкум, туугандар! Мен Жалал шаарынан, Жалал шаарынын центри. Бул эски Чехова көчөсү, тиги жак эски Ленина, азыр Түмөнбай Байзаков көчөсү болуп калган. А бул жак Жусупакиев көчөсү, кесилишкен жер, тиги светофор. Бул эски Чехова улица, азыр Чехова болбой калган 27-октябрь 2023-жылдан бери. 27-октябрь күнү гор кеңеш токтом чыгарыптыр, кабыл алыптыр. Бул көчө мындан бияка Байман Эркинбаев көчөсү болуп калды. Чеховдун өлгөнүнө 120 жыл болуп калды негизичи. Байман Эркинбаев Жалал Абадтан чыккан, Жалал Абад облусу, Сузак району, Кара Дарыя айылынан. 1995-жылдан 2005-жылга чейин Жогорку Кеңеште депутат болгон. А Чехов ал писатель болгон, ал өлгөнүнө 120 жыл болду. Туура эле решение негизи, мен лично колдойм.